Коюп атышат. Урматтуу биздин кыздарыбыз, эжелерибиз, апаларыбыз, бүгүнкү тарыхый нерсе болуп атат. Ошко биринчи женский рейс болуп атат. Бул биздин президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбековдун тапшырмасы боюнча элчилик Россиянын бийлиги менен, авиация менен, ички иштер министри менен сүйлөшүп атып, сиздерге чоң самолет алып берди. Билесиңер, Ошко 176 орундук эле уччу, эми 196 орундук чоң самолет көтөрүп атабыз сиздер үчүн. И баягы эле эң негизги бул символдук, мен дагы айтып кетейин, мына ымыркай балдарыбыз, кош бойлуу биздин кыздарыбыз, келиндерибиз, силер Кыргызстандын келечегин алып баратасыңар Бишкекке. Биздин балдарыбызды, кыргыз элин намысын өйдө көтөрүп, кыргыз элинин келечегин алып баратасыңар. Ошол себептен сиздерге баарыңарга ден соолук, өзгөчө кош бойлууларга аман эсен көз жарып алгыла. Биздин балдарыбыз бактылуу таалайлуу болуп, элибизде тынчтык болуп, жолуңар ачык болуп, ар дайым Кудай колдоп, жакшы кыргыздын баягы сыймыктана турган биздин балдарыбыз, уул кыздарыбыз болсун келечекте. Ата энесин, бир туугандарын сыймыктанган, жалпы кыргыз эли сыймыктанган, ата энесин баккан, жакшы караган, ыймандуу кыргыз жигиттери, кыздары болсун. Сиздерге болсо ар бир үй бүлөдө бактылуу таалайлуу болгула, аманчылык болсун, жакшылык болсун, аман эсен баргыла. Анан дагы мен тиги эми батага кичинекей бата берип коеюн сиздерге. Кудай баарыңарды колдоп, кыргыз элин колдоп, аманчылык болуп, ырыскы берекелүү болуп, элибиз тынч жашап, мамлекетибиз өнүгүп өсүп, ушул жерде турган биздин кыздарыбыз, келиндерибиз, апаларыбыз бактылуу болуп, эркектер менен сыймыктанып, уулдар менен сыймыктанып, кыздар менен сыймыктанып, ар дайым ушундай жакшы маанайда болуп, аман эсен баргыла Кыргызстаныбызга. Оомин. Рахмат. Арынган жоксуңарбы? Жок, рахмат. Көрдүңөрбү, эми көбүнчө мына негизинен бул жерде отургандар бүт ошо очередь менен телефон аркылуу кайрылгандар, интернет аркылуу кайрылгандар. Биз максималдуу түрүндө тиги калыс болгонго аракет кылдык. Албетте, азыр мен бүтөйүн, кызым. 7000ге жакын киши турду эле. Мына эми ушул жумадан баштап ар бир суббота Ошко учат, ар бир воскресенье Бишкекке учат. Ошондой эле чоң рейстер. Ошко 296, Бишкекке 402. Ошко дагы 402 чоң самолетту көтөрөлүк десек, полосасы кыскараак деп мындай мүмкүнчүлүк жок экен. Ошол себептен биздин эми экинчи столица Ош, туурабы? Ош бирин деп айтабыз. Мына мен дагы Оштон чоң саясатка аттангам, илгери Оштон депутат болгом, кийин Кудай буйруп, Ошко күйөө бала болуп калгам. Ошол себептен мен Ошту аябай чын жүрөгүмөн сүйөм, сыйлайм, урматтайм. И сиздерге дагы ошондой ийгиликтерди каалайм. Негизинен биздин элибиз ынтымактуу болсо, тынч болсо, тартиптүү болсо, мыйзамды сыйлап, бири бирибизди сыйлап, бири бирибизди алдыга сүрүп, бири бирибизди ушундай урмат менен мамиле кылсак, баардыгы жакшы болот деп ишенем. Анткени бул апаат дүйнө жүзүндө, билесиңер, кандай гана кыйын, бай, чоң мамлекеттерди кыйнады, туурабы? Алар дагы чыдабай, алар дагы ушундай кыйынчылыктарды көрдү. Керек болсо, биздин президентибиз Сооронбай Шарипович убагында чара көрүп, убагында карантин киргизип, биздин элибизди көп зыянга учуратпай, жакшы сактап калды деп айтсак болот. Анткени кээ бирлер коронавирус жок, тигиндей жок деп атып, башка мамлекеттер ооругандар көп болду, өлүм житим дагы көп болду. Биз алакандай элбиз. Мындай глобалдуу, дүйнөлүк масштабында караганда, билесиңер, 6 миллиондон тиги кичине көбүрөөк. Мына мен карагам, мисалы, абдан ушу кээ бирлер таң калды, айтып коеюн, кантип эле ушунчалык боюнда бар, ушунчалык балалуу деп. Ошондой. Бул эмне дейт силер, биздин балдар көбөйө баштаса, кыздарыбыз көбөйө баштаса, бул улуттун келечеги бар деген сөз. Улуттун намысын сактаган, улутун өнүктүрө турган ушу биздин балдарыбыз. Ушуларга ишенип, ушулар үчүн иштеп атабыз, келечек үчүн. Ушулар үчүн биз бүгүнкү күндө тартиптүү болуш керек, өнүгүү жолуна түшүш керек, ынтымак жолуна түшүш керек. Ошондо баардыгы жакшы болот. Чыгып, мен баягы кыскача көп сүйлөбөйүн, силер дагы жолдун астында турасыңар. Мен дагы кичине болом, эгер сурооңор болсо, мындай сүйлөшөлүк, каршы болбосоңор. Башка элдердин баягы кетерде өзүнүн ар кандай эмелери болушу мүмкүн.